Ассаламу алейкум, ардактуу, урматтуу биздин сүйүктүү көрүүчүлөрүбүз. Кош майрамыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктайм. Себеп дегенде Рамазан айынын ар бир күнү 30 күнү биз үчүн чоң майрам. Ошол күндүн бирөөсү жана ошондой эле бүгүн ыйык жума күнү экен. Жума күндө биз Кудайдын каалоосу менен кимге жолуктук? Аны сиздер менен чогуу болобуз. Биз шаар аралап, Алла Таалам абаны салкын кылып берди. Салкын абада борборубузда Бишкекте жүрөбүз. Жаныбызда Кыргызстандагы кыйын жигиттердин бирөөсүнө жолуктук. Таанышып алалы. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Биздин атыбыз Жакут. Менин атым Автандил. Автандил, жакшы. Кайсыл жерге биздин кыраны болосуң? Ысык көлдүн Ананева айылынын, Көкдөбө айылынын тургуну болот. Тургуну болом. Өзү кубанычтабыз, таанышканыбызга. Таанышуу да бул пайгамбарыбыздын сүннөтү экен. Ыйык Рамазан боюнча ушул Рамазанда кимде кимди таарынтып алган болсок, бир туугандардан, жакындардан кечирим сурайлы, бири бирин кечиришүүгө себепкер бололу деп биздин команда кызмат кылып жүрөбүз кыргызга. Жакшы эле дейсизби, бул ой кандай дейсиз? Ооба, силерге да чоң рахмат. Жакшы, менин оюмча жакшы, жакшы. Жакшы иш кылып жүрөсүңөр дегенде. Жакшы, жакшы, жакшы дегенде. Эми Рамазанды, Рамазан улуу ай менен бүгүнкү жума менен мусулман бир туугандарды куттуктап койбойлу, учурдан пайдаланып кандай мүмкүнчүлүк? Ооба, баардык мусулманды Кыргызстан, кыргыз элин бүт мусулмандарын дагы дин алдындагы жүргөн адамдарды көбүнчө вот куттуктап кетерим. Вот ошол азыркы орозо кармап жаткан орозо айында орозоңор кабыл болсун. Вот баарыңарды орозо айыңар менен куттуктайм. Рахмат. Учурдан пайдаланып биздин кечирип кой рубрикасынан кимдир бирөөлөрдөн кечирим сурасак кандай болот? Кимге кимди таарынтып алдым деп ойлойсуз? Эстей аласызбы? Ошо ушундай деле анчалык деле көп эч кимди деле таарынткан эмес. Кош келиптин, может таарынтып алгам мүмкүн эске түшпөй атат, э? Ооба, эске түшпөй атат. Мүмкүн таарынтып алгам. Анда эске түшпөй аткан чынбы? Эстей албай атасызбы? Эстей албай атам. Анда ата эне эсиңизден чыкпаса керек. Ата энени көп эле капа кылсак керек, тентектик кылабыз, шоктук кылабыз. Рамазан айынын атынан учурдан пайдаланып Ананевадабы үйдөкүлөр дагы? Же шаарда жашайбы? Жок, алыс жерде, азыр Москвада жүрүшөт. Москвадабы. Москвадагылар да бизди көрүшөт. Себеби азыр өнүккөн заман, электрондук заманда YouTube каналынан жана башка каналдардан көрүшөт. Түз эфирде да көрүшөт бизди. Келиңиз анда аттарын атап, майрамдар менен куттуктап, анан кечирим сурап коелу. Себеби эң башкысы биз кечирим суроо үчүн жүрөбүз да. Чоң рахмат. Апамдын аты Алтын. Алтын эже. Алтын. Атамдын аты Рысбек. Рысбек мырза. Апам азыркы учурда ошо орозо кармап атат. Атам жумушу боюнча кармай албай калды окшойт. Кармай алган жок окшойт. Ошо апам тез болуп каалайм. Ошо может кеч капа кетиргендир менин может. Экранды карап эле кечирим сурап койбойлу, бизди көрүп атышат да. Ооба, папаңыз, мамаңыз дегендей. Апа, ата, если таарынтсам ушул убакка чейин может кечирим сурайм силерден. Кечирип коюңуздар. Азыркы экинчи антпейм деп кой. Ушу учурдан пайдаланып ушу силерден дагы кечирим сурап алайын. Жакут байке дагы ошо молодец, ошо келип ушундай немелерине кандай десем ушундай приложенияларына рахмат, рахмат. Бизди дагы толкундандырып койдуң. Эми жакшы айда жакшы сөз гана жакшы. Деги эле жакшы сөздөрдү сүйлөшүп жүрөлү. Бул сиздерден болсо кечирим сурадык. Уулуңуздардан кемчилик каталар болсо кечириңиздер. Албетте ата эне кечиримдүү, бирок ошентсе дагы Рамазан айдан пайдаланып
кечирим сурадык. Жалпы эле баардык ата-энелерден учурдан пайдаланып кечирим сурайлы. Бизди кечирип коюңуздар. Рамазан айыңыздар менен баарыңыздарды. Рахмат. Сизге да рахмат. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум.